Саламатсыздарбы, сол YouTube каналында жаңы долбор. Бүгүн мен маектешим, коомдук ишмер Хабиб Арзакулов. Бүгүн биз Кыргызстандагы жаштардын орду билим алууга болгон умтулуусу тууралуу сүйлөшөбүз. Андыктан алдыңкы мүнөттөрдү алыстабаңыздар. Өзүм юридикалык факультетте окуп, бирок ал багытта такыр иштеген жокмун. Өзүнүн кылана турган нерсесин тапканда ошого жакшы аракет кылса ийгиликке жетет экен да. Мүмкүнчүлүктөрү жок болсо деле, азыр социалдык желелер, YouTube аркылуу деле акысыз сабактарды окуп, балага багыт берсе болот да. Англияга окуйм дегендерге бир канча программалар бар да, акысыз. Жалаң бюджеттик окуулар чет өлкөдө. Тил билсең, ошол жакта окуп кете аласың да. Билим берүүгө ар кандай проекттер келет, муну жеке адамдар колдонуп кетип атат да. Өзүм жалгыз калам да. Анан ошондо билген тил ушунчалык маанилүү ролду ойнойт экен депчи. Ишкерлер, активисттер, мамлекеттен эч кандай бир нерсе күтпөйбүз. Эң негизги тоскоол болбосун жасаган ишибизге. Ушунчалык сонун өлкөбүз бар, ушуну жакшы сактап калуу билимдүү жаштардын колунда да. Саламатсызбы, Хабиб Мырза. Кубанычтабыз сизди ушул жерден көрүп атканыбызга. Бүгүн биз сиз менен ушул билим тууралуу, жаштар тууралуу, өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүз тууралуу маектешели деп атайын чакырдык. Негизи сизди ушул өсүп келе жаткан жаштарга билим тармагынан багыт берген, үлгү көрсөткөн инсан катары тааныйбыз. Анан негизи эле ушул жакында сиздер жакшы бир долбоор баштадыңыздар. Бул долбоор негизи ушул жаштарды чет өлкөдөн билим алууга мүмкүнчүлүк түзүп берет экенсиздер да. Анан бул идея кандай пайда болду, ушул тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Өзүңүз билгендей, биз Элим Барсым кайрымдуулук фондунда бир 10 жылга жакын эмгектендик. Ошол учурда ушул нерсени байкадык да. Биз жакырчылыктын түп тамыры менен алектенбей, түп тамыры менен жоюуну алектенбей, үстүртөн гана жардам бар жана убактылуу гана. Мисалы, бирөө муктаж болуп келет, тамак ашыны, кийим кечесини, дары дармегине жардам бергенге аракет жасап аттык да. Аларга мүмкүн болушунча балыкты эмес, кайрымакты карматканга аракет жасадык. Бирок мунун түп тамырынын көйгөйү негизи ошол билим берүүгө келип такылат экен да. Сабатсыз эл жана коомдогу үч өрүү бар дейт го. Бул сабатсыздык, ушул сабатсыздыкты дагы жоюунун ошол жакырчылыктын дагы бир, бул дагы бир башка оору. Жакырчылык сабатсыздыкты жоюуга эң чоң өбөлгө бул билим берүүгө инвестиция деп эсептедим дагы. Анан бул жаатында ошол пикирлеш болгон кишилерди кызматташууга айттым да. Ушундай бул бирге түптөгөн кишилердин бирөөсү Алмаз Арапов. Бул киши дагы бир 5-6 жылдан бери ошо билим берүүгө салым кошкон кишилерден. Ал кишиге барып ой пикиримди айткандан кийин ал да жактыр, макул, сонун болот, бирге социалдык проекттин үстүндө иштейли, өлкөбүзгө, жерибизге ошо билим берүү тармагына бир аз инвестиция жасайлы деп ошону кеңешип, анан колубуздан келишинче үлгү ошол жалпы негизги эме ошо Элим Барсымынан башталган да. Биздеги болгон, бизде азыр 38% жакырчылык да. Бул деген сөз элибиздин көпчүлүк пайызына жакырчылык өзү кандай бааланат? Бир үй бүлөгө 5000 сом, айына 5000 сом киреше кирбегенде ал жакыр үй бүлө болуп эсептелет да. Ошондо үй бүлөлөрдүн саны 38% болуп эсептелет. Бул канча 100 000 деп саналат да. Ошол себептен бул нерсени биз Казакстандан дагы бир үлгү алдык десек болот да, болошак программасы менен. Азыр болошак программасы аркылуу 16 000 киши окуп келиптир. Ошондо бир 4500 мамлекеттик жумуштарда өзүнүн алган билимин, тажрыйбасын Казакстан өлкөсү үчүн салым кошуп атышат да. Биз эмнеге кыла албайбыз деген суроолор пайда болду. Ошол себептен дагы биз кадам таштадык. Азыр мамлекетибиз мындай учурда, баягы жакшы сөз бар эмеспи, ата журт кыйын күнгө кабылганда айлансын ар бир уул чагылганга депчи.
Ошон менен эле баштадык. Эми азыр бизден талап кылган деле, укмуш деле талап кылган бирөө жок, бирок колубуздан келишинче аракет жасап атабыз. Билим берүүгө инвестиция кыла турган кишилер дагы аз эмес. Бирок алардын дагы ишенимине кирип, бираз да жыйынтыктарды көрсөтүшүбүз керек да. Моунчу баланы жөнөтүп алдык, моунчу бала окуп атат. Демек, жаңы башталып, азыркы учурда ошол 5 баланы тандоо процессиндесиздер. Ооба, биз 2 жума мурда, 20 күн мурда биз жарыяладык. Ошол мурдатан эле айтып келатканбыз, биз жакында конкурс жарыялайбыз. Ошого ылайыктуу талаптарыбыз болот. Ал эң негизги 3 талабыбыз болгон. Ошол англис тилинде, эми чет өлкөдө сөз түрдө англис тилди билиш керек, билбесең окуй албайсың. Англис тилинде ушул 3 түр экзамен бар, сынак бар. Ошол IELTS, анан TOEFL, анан Duolingo деп. Анда өзүнүн мисалы IELTS-та минимум 6.5 балл алыш керек, 9 балдан 6.5 алыш керек. TOEFL-да болсо минимум 80 балл алыш керек университеттерге окуш үчүн. А Duolingo-да болсо максималдуу баа 120 балл болсо, анын 90 балл алыш керек да. Ошол балдарды алган балдар чет өлкөгө билим алууга кете алат да. Биринчи шартыбыз ошол, экинчи шартыбыз болсо ошол 11-нчи классты бүтүргөн же 1-нчи курсту бүтүргөн балдар болуш керек. А үчүнчү шартыбыз болсо, бул чындыгында мүмкүнчүлүгү, финансы жок үй бүлөлөр болуш керек да. Ошол балдарды бизде дагы ошо комиссия бар, комиссиянын жыйынтыгында. Комиссияга да ар кандай чөйрөдөн, маданий чөйрөдөн, билим тармагындагы, ишкер тармагындагы кишилер топтолгон. Ошолор бизге эми бул жыл 5 гана орун болчу чет өлкөгө жиберүүгө. Бул жыл 19 гана бала тапшырыптыр. Ошол 19 баланын ичинен ошол 5 баланы тандап жөнөтөлү деп турабыз, буюрса. Эми жакшы жыйынтыктар боло турган болсо, кийинки жылдарга мындан да көп бала жөнөтөбүз деген үмүттөмүн да. А негизи мисалы азыркы ата-энелер дагы негизи билип калышты да, ушул балага инвестиция кылыш керек экенин деп. Бирок баягы салыштырмалуу өтө көп эмес да. Мисалы мен жакында эле эми абитуриенттер баягы шаарга агылып келип окууга тапшырам деп келип баштады да, анан 3-4 абитуриенттен сурап калдым да, кайсы окууга тапшырасың, келечекте ким болосуң, өзүң эмнени каалайсың десем, айтышат билбейм азырынча, кайсы окууга өтсөм ошого деп калышты да. Демек бул жерде менин оюм боюнча ата-эненин дагы күнөөсү бар да. Себеп дегенде баягы ошол баланын шыгына жараша өздөрүнүн баягы багыттаган эмес балким. Деги эле ушундай баягы балдар дароо эле мисалы окууну бүткөндөн кийин кайсы бир кесиптин ээси болуш үчүн өзү баягы жүрөгүнө тандаш үчүн эмне кылыш керек? Бул жактан ата-эне дагы колдоо көрсөтүш керекпи же бала өзү аракет кылыш керекпи дегендей? Сиз туура айтасыз, жакшы белгилеп кеттиңиз. Негизинен мен өзүмдө дагы ошол жашаганмын. Өзүм юридикалык факультет окуп, бирок ал багытта такыр иштеген жокмун. Ошол себептен биз дагы бир жылдык стратегиялык пландарыбызга ошол түшүндүрүү иштерин дагы жүргүзөлү деп атабыз. Эмне үчүн дегенде, жаш бала, сиз айткандай, ата эненин дагы сөзсүз түрдө күнөөсү бар, анан мектептин дагы күнөөсү болушу мүмкүн да. Ар бир баланы багыттай турган, чет өлкөдө окуп келген балдарды чакырып, ошол мугалимдер аркылуу же мектеп ошондой суранып, жалпы окуучуларга ушундай семинар тренингдерди өтүш керек да. Балдар дагы эми жаш болуп балким көп нерсени билишпейт да. Мен деле ошол кездерди өттүм да. Анан ата-энелер дагы көп кайдыгер болушу мүмкүн да. Баланын келечектеги тагдырына же болбосо эми алар дагы көп нерсени билбеши мүмкүн. Айыл жерлеринде, балким тоолуу жерлерде көп нерсени билбеши мүмкүн. Билим берүү тармагы дагы бул нерсени, керек болсо билим берүү министрлиги дагы бул нерсени колго алыш керек да. Эми азыркы мамлекетибиз ушундай абалда турганда биз дагы кошумча волонтерлор менен чет өлкөдө окуп келген, ийгилик жараткан кишилерди топтоп, алар ыктыярчы катары алар менен кызматташалы деп атабыз да. Мисалы регион регионго бөлүп, бир жылдын башталышында биз мисалыга 9, 10, 11-нчи класстарга мындай бир семинар, тренинг сыяктуу өтө турган болсок, мисалы чет өлкөдө окуп келип, азыр жакшы жумуштарда иштеген, же болбосо
жакшы ийгилик көрсөтө алган, өлкөсүнө аз да болсо ушул ар тармактуу бир пайдасы тийген кишилерди чакырып, мындай өздөрү бир үлгү катары көрүнөт да. Мен моо шарттарды өтүп, ушундай окуп келдим, азыр ушундай ийгиликтерди жарататам деген аларга мындай орусча айтканда живой пример деп коет го, мындай өзүнүн астында ошол мотивация да болот да. Ошол нерсени күнөөнү менин оюмча бир эле ата энеден же баладан же болбосо мугалимден издеш дагы туура эмес. Бирок бул жапа жалпы коом ошол нерсе болуп атпайбы? Шаарда балким көп нерсеге жетишкен балдар болушу мүмкүн өздөрүнүн аракети мененчи. Бирок кээ бир балдарга мисалга ошол жолду көрсөтпөсөң балким ал нерсени билбейт же байкабайт да. Азыр бирок дүйнө ушундай кичирейтиген учур, азыр YouTube аркылуу, социалдык желилер аркылуу бала өзү деле даярданса болот да. Ошол ийгиликтерге менин акчам жок дебеш керек да. Акча менен дагы эч ийгилик жарата албаган адамдар бар. Акчасыз деле ошол өзү интернет булактарынан даярданып эле көп ийгиликке жеткен кишилер дагы бар да. Сиз айткандай, мисалы каражатка эгер такала турган болсо, баягы алыска алайдан же болбосо нарындын албаштынан болобу, көп ошол чет өлкөдөн окуп ийгилик жараткан биздин жарандарыбыз жок эмес да. Демек бул жерде адамдын өзүнөн дагы болуш керек. Мен мисалга өзүм эми жакын таныган Эсен Ниязов, мисалга өзүм айылдан коңшу иним болот. Ал ошо биздин айылдан эле окуп, анан бир мектепти бүттүк. Ал Америкага эптеп аракет кылып окуп 10 жылдай ошол жерде Америкада өзүнүн фирмасын ачып, өзү ошол жерде канчалаган баягы Америкада жүргөн биздин мекемдештерибизге сабак берип, IT компанияларга жумушка орнотконго себепчи болду. Азыр Кыргызстанга келип, өзүнүн компаниясын ачып дагы бир канча адамдарга жумуш берип, өзүнүн үйрөнгөн нерсесине аракет жасап атат да. Бул дагы айылдан баягы ааламга жол айылдан башталат дегендей, менин оюмча бул деле кандай болбосун айылдан чыккан балдар да. Негизи мисалы азыр чет өлкөгө окуп келген жаштарыбыз кайра Кыргызстанга кайтуу, бул миңдин бири да. Себеп дегенде биздин ошол эле барып баягы айлык маянасы канааттандырарлык болбой калышы мүмкүн, шарттары туура эмес болуп калышы мүмкүн. Бирок негизи сиз мисалы ушул долбоорду алып чыкканда кайра ошол балдарды мекенине кызмат кылууга кепилдик барбы? Кайра келип ушул биздин өлкөбүзгө кызмат кылып берет деген. Бизде ошондой шарт кошкон жокпуз. Мисалга сөзсүз түрдө биз окуткандан кийин же силерге демөөрчү табып окуткандан кийин кайра келип бизге кызмат кылып бересиңер же биздин фондко же ушундай ошол окуткан кишинин ишканасында деген талаптар жок. Бирок биз интервью алып атканда, балдарды тандап атканда сөзсүз түрдө аларды ошол нерсесине дагы сөзсүз түрдө карайбыз да. Баланын жүрөгүндө жанагы Кыргызстанга болгон сүйүүсү, кайра кайтып Кыргызстанга болгон салымды кошом деген жооптору, булар дагы сөзсүз түрдө эске алынат да. Анан ошол жакта деле иштеп туруп Кыргызстанга балким инвестиция кылам деген кишилер деле аз эмес да. Ошол жакта бир аз иштеп, бир аз тыйын топтоп, анан келип Кыргызстанга. Эми туулуп төрөлүп өскөн жердин топурагы алтын дегендей баары бир кайтып келишет. Ким болбосун кайтып келет, бирок качан алар өздөрү мүмкүнчүлүгү жетип, буттарына туруп, анан бир аз дагы ошол капитал топтоп, балким Кыргызстанга келип ошо инвестиция кылат да. Биз азыр колубуздан келишинче ошол өзүбүздүн жарандарыбызга, өзүбүздүн окуучуларыбызга билимге инвестиция жасай берели. Бул сөзсүз түрдө кайтып келет да. Бая жашоо бумеранг да. Эмне жасасаң ошол кайра кайтып келет дегендей, баягы эмне баягы ыргытканда кайра эле кайтып келип атпайбы? Азыр биз билим берүүгө инвестиция кыла берели, бул сөзсүз түрдө кайтып келет деп ишенебиз да. Сизди баягы Элим Барсын бою кайрымдуулук фонду аркылуу тааныйбыз негизи. Ошол жерден жакшы бир акцияларды уюштуруп, өзгөчө ушул элди кайрымдуулук маданиятын туура багыттоого үйрөтүңүздөр. Анан эми сиздин тажрыйбаңызда деле болсо керек, ошол жакырчылыктагы үй бүлөлөр өздөрүндө баягы азык түлүк жок болуп атса, балдарын билимге баягы багыттоого мүмкүнчүлүгү деле жетпейт да. Мына ушундай ата энелерге эмне деп кеңеш берет элеңиз негизи? Кантип ошолор баягы балдарын окуганга үгүттөйт, кантип көңүл бурат дегендей? Негизи ар бир киши бул дүйнөгө жаралгандан кийин татыктуу жашоого алар дагы укуктуу да.
ар бир атене болсун, ким болбосун ойлонуш керек. Биринчинен өзүнүн жашоосун татыктуу кылып жакшыртыш керек. Жакшырткандан кийин ошол кишинен пайда келе баштайт да. Ал коомго болсун, өлкөгө болсун, кишилерге болсун айырмасы жок. Өзүнүн кемчиликтерине камсыздагандан кийин анан аша баштайт да. Анан ошол кишилер дагы ойлонуш керек да. Мен ушинтип жашадым, менин балам да ушул байдон кеч керек деген нерсе болбош керек да. Балам жакшы жашоого татыктуу. Мен ушундай жашоо жашадым, балам дагы деп балага балким үлгү көрсөтүш керек. Балага ушундай жанагы акысыз үйрөтүлгөн нерселерге багытташ керек. Азыр эми социалдык желелерде аз акча менен көп маалымат алганга мүмкүнчүлүк пайда болгон да. Азыркы учурда YouTube-тарда акысыз сабактар толтура турат. Сайттар толтура турат, волонтер аркылуу же болбосо ушундай сабактар бар, акысыз сабак берилген жерлер толтура да. Шаарда болсун, айыл жергелеринде, райондордо болсун, ошол мүмкүнчүлүктөрдү издеш керек. Ар бир атене ойлонуш керек да. Менде мүмкүнчүлүк жок, тыйыным жок деп отура берсе, отура берет, ким болбосун да. Ошого бир аз да болсо аракет болуш керек да, сөз түрдө. Эми мындай сөз бар го, байлыкты Кудай берет, бирок билимди киши өзү издеш керек да. Билим өзүңө аракет кылмайынча ал дароо келип калбайт да. Ошол себептен бир аз издениш керек, аракет кылыш керек, ошондо гана болот да сөз түрдө. Мен көп эле уже бул чөйрөдө аралаша баштагандан кийин көп кишини көрө баштадым. Айыл жергелеринен жазып атышат да, мен кандай аракет кылышым керек, кандай даярданышым керек, кандай даярдансам ошол жактарга окуй алам деп көп балдар жазып атат да. Бул алардын аракети да. Демек балдарда өзүндө аракет болсо, ийгиликке сөз жетет да. Бул материалдык эмеге чектелбейт. Ошол себептен мен ата-энелерге айтам, тыйындары, мүмкүнчүлүктөрү жок болсо деле, азыр социалдык желелер, YouTube аркылуу деле акысыз сабактарды окуп, балага багыт берсе болот да. Сиз айткандай, азыр ата-энелер көбүнчө баягы материалдык жакты көздөп эле, азырынча иштеп турсун, анан кийин окуп алат деген ойду да кармаган ата-энелер жок эмес да. Мындайлар ошол балага, баланын тагдырына, келечегине балта чаап койбойбу? Сөзсүз түрдө балта чаап, эми ата-эненин да жоопкерчиликтери бар да. Анан кээ бир ата-энелер чындыгында сиз айткандай жоопкерчиликсиз мамиле жасашат. Баланы, бала бакыт бир жагынан, аны төрөгөндөн кийин баланы да камсыздаш керек да. Ата-эне өзү үй бүлөсүн камсыздап, ошол жоопкерчилик ата-энеде да биринчи орунда. Ушуну камсыздабагандан кийин толтура баланын дагы төрөп алып, ушундай көчөдө калып, алар базарларда ушундай жаман абал көрүнүштөр да толтура да биздин өлкөбүздө. Ошого жараша пландаш керек деп ойлойм да. Эми менин оюмча балким алар дагы түздөн түз толук күнөөлүү болбосо дагы, коом же болбосо мамлекеттин дагы бир идеологиясы пайда болуш керек да. Муну радиодон болобу, телевиденияларда болобу түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Анан ошондой аз камсыз болгон үй бүлөлөргө дагы мамлекет керек болсо ошондой акысыз курстарды береби же акысыз ушундай нерсе багыттоочу нерселерди береби. Бул комплекс түрдө ойлонула турган нерсе да. Билим берүүгө азыркы кедей өлкөлөрдө билим берүүгө алгач инвестицияны эң билим берүүгө жасаш керек да, кандай болбосунчу. Ал билим берүүгө ар кандай проекттер келет, муну жеке адамдар колдонуп кетип атат да тилекке каршы. Ошол себептен муну керек болсо коомчулук да талап кылыш керек, мамлекет болобу, кимдер болбосун. Азыр эми мурдага салыштырмалуу жакшырган, билимге талпынган балдар, жаштар балким сабатсыз болгондор дагы аз эмес. Башка өлкөлөргө, Африка же башка өлкөлөргө салыштырмалуу бизде жакшы эле сабатсыздык эмесе. Бирок мен ата-энелерге балдарына болгон жоопкерчиликти өздөрү сезе билиш керек. Жаш баланы жумушка чыгарып койгондо болбойт эч качан да. Баланы төрөгөндөн кийин өзү камсыздаш керек деп ойлойм да, ошондой пикирдемин. Азыркы жаштардын кемчилиги эмнеде деп ойлойсуз? Кандай катачылыктары бар азыр? Азыр жаштардын кемчилиги мен социалдык желелерде көрөм. Азыр социалдык желелерде мындай жеңил желпи нерселер аябай популярдуу болуп атпайбы? Ошол эми мен
курақта біз емі 2003-2008 университетті оқыдық. 98-2003 мен лицейді оқыдым. Ошол учурда интернет деген азырықтар, жеңіл-желпі нерселер көп болбоған үшін біз қолыбыздан келешінше оқыған әрекет жасадық та. Азыр құчырда ең чоң көйгөй ұшыл балдардың телефон менен социалдық желілерді. Ошол арқылы көпчілік балдар оқуя қалышты да. Мен ойымша мұны атене өзі азыр контролдой тұрған баяғы предложение деп қойды. Application деген нерселердағы бар. Ошол арқылы контролдош керек баланы. Кечке интернетте отырғызбай. Қошымша өздері да үйлі болуш керек. Мүмкін болушынша үйде китеп оқыған қаракет қылып, ошол балдарға да үйлі болып, аларға оқи тұрған мүмкіншіліктерді түзіп беріп, керек болса курстарға жөнөтіп, ушундай нерселерге бағытташ керек деп ойлойм. Ооба, жакында эле тааныштарыбыздын үйүнө барып калдык. Атайын баягы өзүнүн расписаниясын түзүп берип коюптур балдарына. Баланчадан баланчага чейин китеп, баланчадан баланчага чейин телефон көрөсүң, бирок ошондо дагы баягы пайдалуу маалыматтарды алуу үчүн. Андан кийин мындай кыласың, баягы бардыгы ордорду менен да, чындыгында үлгү алчудай нерсе экен. Анан албетте ата энелер дагы ушул жоопкерчиликти сезип, балдарга болгон ошол баягы графикти түзүп берип койсо, туура багыт берсе эле ошол балдар ошол жол менен кетет болуш керек менимче. Негизи жана кемчиликтерин айта кеттик, ал эми артыкчылыгы кайсы? Артыкчылыгы балдарды мен көрүп атам. Мен ошол кезде ойлоп атам да, мынчалык чет өлкөгө окуйм деп деле аракет кылган эмес экенмин. Могул 2 жыл мурда мен да чет өлкөгө 1 жылдык окууга барып келдим. Мен ошо бир аз университетти бүткөндөн кийин ошол нерселер пайда болгон да. Мен дагы чет өлкөгө окуп келсем деген кыялдарым пайда болгон. Бирок 11-нчи класста ошондой пайда болгон эмес да. Азыр балдардын чындыгында аракетчил болгон балдар да толтура экен. 11-нчи класска чейин аябай даярдык көрүп, англис тили болсун, башка сабактарын болсун даярданып, чет өлкөдө кайсы университеттерде окусам, кайсыл кесиптин ээси болом дегендерге чейин изилдеп, ушул тармакта дагы жакшы билген балдар бар экен да. Мен кээде таң калып атам, өздөрү сурап калышат да. Мен ушул тармакты, өзүм жөндөмүм бар ушул тармакка. Мен ушуну кыла алам, кайсыл университетке сунуштайсыз, кайсы өлкөгө сунуштайсыз деп суроо берип калган балдар бар да. Мен ошол 11-нчи класс учурунда мен мынчалык ойлонгон эмесмин да, терең ойлонгон эмесмин. Өзүмдүн жөндөмүмдү жана сизге айткандай мен 27 жашта таптым да. Ошого чейин кээ бир кишилер өзүнүн жөндөмүнө балким 30 жашта табат, балким 25 жашта, балким 40 жашта. Демек жаштырак мааниге эмес. Мааниге эмес, бирок ошол өзүнүн жөндөмүнүн, өзүнүн кыла ала турган нерсесин тапканда ошого жакшы аракет кылса ийгиликке жетет экен да. Биздин дагы элим барсымга келип ошол жөндөмүбүздү тапкандан кийин кайрымдуулук маданиятын түптөйлүү деген максат коюлду да биринчи орунда. Баягы элим барсын популярдуу кылалы, анан эртеңки күнү депутат бололу, анан бизди элдер сыйлык берсин, мактасын деген мааниде эмес да биз. Биз ошол тармакта кайрымдуулук маданиятын түптөйлүү деп келдик да. Бул эми бир фонд ачып, анан баары расмий болуп, ачык болуш керек экен да. Жөн эле кыла берсең деле болбойт экен да. Ошол максатка жеткенге аракет жасадык да. Адам деген ошол бир максат менен жашайт экен, пландар менен жасайт экен да. Ошол себептен сиз айткандай жанагы ар бир бала өзүнүн жөндөмүн билип, ошого жараша жанагы балдардын мен сыймыктанган жагым эрте эле ушул нерселерди билип, ошого жараша аракет кылып аткандыгы да. Бул бат ийгилик алып келет да. Мен 27 жашта ошол жөндөмүн билип аткан болсом, азыр тиги балдар 17-16 жашта билип аткан болсо, бул деген сөз 10 жыл эрте билди, 10 жыл эрте ийгиликке жетет деген сөз деп ойлойм да. Булардын баардыгы азыркы заманбап технологиянын келиши, ошондон да көз каранды болуш керек да. Көз каранды. Негизи биздин кыргызда түшүнүк бар да, баягы 18 жашка толгондон кийин окусаң окудуң, окубасаң жок депчи. Бирок мен ошол 60-70 жаштагы студент аталарды көргөм да. Андан кубангам, сыймыктангам чындыгында. Негизи баягы сиз дагы кийинчерээк барып ошол Англиядан барып окуп келдиңиз негизи. Мен 35 жашта барып атам да. 35 жашта бардыңыз. Мен да ойлоно баштадым. Окуп келсем окшойт деп. Негизи жаш курак мааниге эмес экен.
Демек, азыр деле ушул чет өлкөгө барып окуп келүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар биздин. Сөз түрдө азыр акчалай эмес, мисалыга Англияга окуйм дегендерге бир канча программалар бар да, акысыз. Бирле Англияга эмес, Европа өлкөлөрүнө, Америкага, Кореяга, Кытайга ушундай акысыз программалар бар. Өзгөчө Германия мисалыга жалаң бюджеттик окуулар чет өлкөдө. Тил билсең, ошол жакта окуп кете аласың да, ал жакка мүмкүн болсо же англис тилинде, же немис тилинде сүйлөй алышың керек да. Ошол тилди билсең эле бир канча акысыз программалар бар да. Бул жагынан мен Германияда окуп иштеп, анан азыр IT жагынан аябай жакшы үлгү көрсөткөн Элнура деген карындашыбыз менен тааныштык. Ал дагы Европа боюнча ошо GEFT боюнча өкүл болуп берейин, мен жардамым тийсин деп эме кылып атат. Ал дагы акысыз эле программалар аркылуу барып, ошо бир үйдө аганын үй тиричилигине жардам берип атып эле IT жагынан окуп, университеттерди бүтүрүп, азыр жакшы компанияда иштеп атат экен да. Мен аябай сүйүндүм. Чындан да азыр IT технология бир жана сөз угуп калдым да, мурда ат адамдын канаты депчи, азыр IT адамдын канаты болуп калыптыр да, айтчы. Жаңы макал. Азыр IT жактан чындан да жаштардын кызыгуусу пайда болгон. Үйдө отуруп алып эле ар кандай долбоорлор, ар кандай проекттерди алып атып эле онлайн жакшы жумуш тапса болот экен да. Азыр эми дүйнө аябай кичирейди да. Сиз айткандай, чындыгында баягы тилди биринчи тил билиш керек, окууга тапшырыш үчүн деп атпайсызбы? Тилди 3 ай окуса, 1 жыл даярданса, демек 1 жыл баягы аракет кылып койсо эле 2-3 жылдары балким ошол жакшы мүмкүнчүлүктөр, жакшы алтын эшиктер ачылышы мүмкүн экен да. Сөзсүз түрдө тилди билсе аябай чоң мүмкүнчүлүктөр, эшиктер ачылат. Тил баягы канча тил билсең ошончо кишисин деп коет го. Бул тил аябай чоң роль ойнойт экен. Мен өзүм кыскача бир Англияда окуп жүргөндөгү кыскача окуяны айтып берейин. Менин курсташтарымда жалаң түштүк Америкадан окуучулар бар эле. Бразилия, Колумбия, Чили ошол жактардан. Аларда көп окуучу келет экен да Англияга. Анан Европадан көп келет экен. Алар курсташтары 2-3 болуп эле чыгып кетип калат да. Эми алар сабактан сырткары өздөрүнүн тилинде сүйлөшүп кетип калат да, эркин да, мындай жакшы достошот экен, жакшы мамлекет дагы бириктирип коет да. Анан Азиядан эч ким жок да, же Кыргызстандан, же Казакстандан, же Россиядан эч ким жок биздин эмеде курсташтардан. Өзүм жалгыз калам да. Анан ошондо билген тил ушунчалык маанилүү роль ойнойт экен депчи. Англис тилди билип турсак дагы сабактан кийин ар ким өзүнүн тилинде сүйлөп кетип калат экен да, мындай эркин болот экен да. Дагы мындай ар бир тилдин өзүгө тиешелүү баягы приколдор деп коебузбу, же адамды кызыктыра турган өздөрүнүн темалары болот экен да. Анан башында менин группамда Түркиядан келген окуучулар да бар болчу, мен өзүм түркчө билгенимди айткан эмесмин. Баягы түркчө сүйлөшүп кетпейли депчи. Анан 3 айдан кийин аябай өзүм дагы жалгызсырап кыйналгандан кийин анан айттым да, түркчө сүйлөшкөнгө туура келди. Алар мен да түркчө билем десем, анан алар өздөрүнүн компаниясына кошту да. Тил ошол жерде өтө маанилүү экенин аябай сездим да чындыгында. Ошол себептен мен баарына айтат элем, англис тилди сөзсүз түрдө үйрөнүш керек да. Сөзсүз түрдө үйрөнүш керек, дүйнөгө ачылам деген болсо. Азыр IT-нин дагы тили англис тилинде. Интернеттеги 50% тил англис тилинде болуп атат да, 50% тил. Интернеттеги болгон маалымат. Жогоруда айткандай, чет өлкө көп чыгып жүрөсүз, анан салыштырып көрдүңүзбү алардын жаштары кандай экен, биздикине салыштырмалуу? Биз кандай баягы нерселерди өнүктүрүшүбүз керек экен биздин жаштар? Бир нерсени көрдүм, биздеги жаштар кээде аябай патриот болуп, мындай өлкө үчүн кызмат кылам, муну жасаш керек, тигини жасаш керек деген көйгөйлөр менен жүргөн балдар да көп да биздечи, мындай активисттер. Алардын жаштарында өзүнүн кесибини жакшы мыкты окугандыгы бул өлкөгө кошкон пайдасы боло берет экен да. Аларда баары шатта даяр да. Алар өзүнүн кесибини мыкты билишет экен, бүттү экен, өзүнүн өлкөгө кошкон пайдасы боло берет экен да.
А бизде ухмуш патриоттар деген оңдошубуз керек, мына оңдошубуз керек, өзүбүздү унутуп калабыз кедечи. Ошол. Ошол себептен а экинчиден ал жактан ала турган пайдалар да бар, албай турган дагы нерселер бар да. Бир окумуштуу айтат. Батыш өлкөлөрүндө бир канча жылдан кийин жаштардын эмеси башталат дейт да. Кризис башталат дейт жаштардын, илимдүү жаштардын кризиси башталат дейт. Эмне үчүн Америка жыл сайын 50,000 деген жаранды өз өлкөсүнө кабыл алат, билимдүү жарандарды? Эмне үчүн Европа бай өлкөлөр кедей өлкөлөрдүн жарандарына жумушка же болбосо билим тармагында илим ийгилик көрсөткөн кишилерди өздөрү чоң жакшы айлыктар сунуштап туруп өздөрүнө чакырат. Бул ошол жердеги жаштардын жоголуп бараткандыгы да. Баягы жаштардагы ошол жаштардын түшүнүгүндө үй бүлө куруу, бала тарбиялоо дегенди аябай оор көрүшөт экен. Анын ордуна жаныбар баккан оңоюрактай сездим менин көз карашымда. Бар эмес, бирок көпчүлүгү. Мисалга Англия жөнүндө айта турган болсок, 80 миллион калкы бар жерде 40 миллион жаныбар, үй жаныбары бар экен. 40 миллион. Ар бир экинчи кишинде сөз түрдө бир жаныбар багат экен да. Экөөбүз болсок, бирөөсүн же мышык, же ит, же балык, же жанагындай жылан, же кескелдирик, ошол коён, ошол сыяктуу нерсе багышат экен да. Балага караганда жаныбарды багышат экен алардын эмесиндечи. Түшүнүгүндө. Анан баланын жоопкерчиликтери көп да. Анан ошол себептен батыш өлкөлөрүндө ошол жаштардын кризиси башталат деген бир окумуштуу айтып атат да бир канча жылдан кийин. А ошол себептен бая билимдүү жаштарды өздөрүнө чоң-чоң айлыкты сунуштап алып кетип атышат да. Бизде дагы билимдүү жаштар көп, бирок көпчүлүгү сыртта иштешет да. Эмне үчүн? Ошол жактын жаштарында уже бир көйгөй бар деген сөз да. Биздин жаштарды ошол чет өлкөдөн окутуп атканыбыз жакшы, бирок ошолор дагы менин оюм боюнча ошол Кыргызстанга келип өз өлкөсүнө салымын кошсо деген жакшы ниетибиз бар да. Анан аларды ошол өзүбүздүн өлкөбүзгө тартуу үчүн мамлекет тарабынан кандай иштер аткарылышы керек деп ойлойсуз? Көпчүлүктү мотивация бере турган, шык бере турган нерсе бир гана мамлекеттин стабилдүүлүгү, анан ишкерлерди ар тараптуу колдоосу, үчүнчүнөн айлык маянанын жакшы болуусу да. Бул кааласак каалабасак материалдык тараптагы чоң мотивация да, көп адамга мотивация. Ошол шарттар түзүлбөгөн үчүн көпчүлүк илимдүү балдарыбыз чет өлкөдө ошол чет өлкөнүн экономикасына салым кошуп жүрүшөт да. Ошол мамлекетке бир коңгуроо бул. Билимдүү жаштарыбыз чет өлкөдө жүрөт. А бул жакта билимсиздер калып атат, мамлекетибиз өнүкпөй атат деген сөз. Керек болсо мамлекеттин күчү жетет. Ошол ийгилик жараткан балдарга мүмкүнчүлүк түзүп берсе, айлык маяналар көтөрүп ошол шарттар түзсө, менин оюмча баары эле кайтат деп ойлойм. Ошон үчүн мамлекет дагы бир сыйла ойлонуп, билим берүүгө өзгөчө астедил мамиле жасаш керек, жапатырмакчы. Биз дагы ушундай ишкерлер, активисттер мамлекеттен эч кандай бир нерсе күтпөйбүз. Же бир финансылык, же башка бир бизге тоскоол болбосун. Эң негизги тоскоол болбосун жасаган ишибизге. Кээде жанагындай мотивация бериш үчүн баягы законду колдоп турганы жетиштүү да. Калганына биз колубуздан келишинче жасай беребиз да. Бирок ошон үчүн экинчиден дагы патриоттук сезимдерди бир аз күчөтүш керек да. Патриот болгондор баягы келишет, бирок кайра эле ошол кыйын абалга туучар болушат да. Патриот болбогондор калат, ал жакта жарандыкты алгандар да көп да, аз эмес. Бир жагынан өкүндүрөт да. Эми жакшылар да бар. Жакшы мамлекеттин дагы кылып жаткан нерсесинин баарын жаман дей албайбыз, жакшы тараптары да бар билим берүүгө.
бирок ошону мүмкүн болушунча ошол жакшы жагын көбүрөөк жасалса, менин оюмча ошол билимдүү жаштар да кайтат да. Эми кайтып аткан аябай аз да, 1/1 да. А калган бар калып кетип атат да. Ошол ал жакшы айлыктын эмесинен, шарттардын жакшы болгонунан эле да. Эми маегибиздин соңунда ушул азыркы биздин жаштарга болгон кеп кеңешиңиз, кабыл тилегиңиз. Жаштар айтат го, өлкөнүн келечегин көргүн келсе алардын жаштарына кара дейт. Азыркы жаштардын бир бөлүгү, бирок аз бөлүгү жакшы аракетте, патриот болгондор да көп, китепти популярдуу кылган жаштарыбыз дагы көп, дүкөндөрү ачып, китепканаларды ачып, бул да жакшы бир жөрөлгө, аз да болсо бир балдарды билим берүүгө үгүттөгөн бир акция болуп атат. Ушунун артынан балким көптөгөн жыйынтыктар келет. Жаштарды эртеңки келечегибиз болгондон кийин аларды мүмкүн болсо чет өлкөгө окуп, же болбосо бул өлкөдө деле болсо ошол өзүнүн кесибин жакшы окуй турган болсо мамлекетке тийгизген пайдасы ошол да. Азыр окуучулардыкы, жаштардыкы ошол эле да. Алар бир кызматы болбогондон кийин өзүнүн салыктарын жакшы окусун, кесиптерин жакшы үйрөнсүн. Бул мамлекетке кошкон чоң салымы да азыркы учурда. Ошо балдарды тил үйрөнүүгө, билим алууга эртең Кыргызстан алардын биздин колубузда да, жаштардын колунда. Эртең бул улуу муун кетет, бизде калат да баары эле. Ошон үчүн биз канчалык билим алып, канчалык эме кыла турган болсок, биздин урпактарыбызга жакшы мүмкүнчүлүк сунабыз да. Эми биздин ата бабаларыбыз кыргыз кичинекей алакандай бир өлкөнү бизге аманат катары тапшырып кетти. Ушунчалык кооз, ушунчалык сонун өлкөбүз бар. Ушуну жакшы сактап калуу билимдүү жаштардын колунда да. Билимсиз жаштар сатып кетиши мүмкүн да. Ошол себептен биз канчалаган ушул билимге маани бере турган болсок, өлкөбүздү сактап калууга, өнүктүрүүгө биздин гана колубузда болот экен да. Ошон үчүн баардык жаштарды мен билим алууга, үйрөнүүгө, салым кошууга, ишкерлерди дагы ушул өзү балким кээ бир ата-энелер мындай го, өзү жетпеген нерсени баласы аркылуу жеткенге аракет жасашат да. Эгерде билим ала албай калып ушундай ишкерлер болсо, биз аркылуу кызматташканга чакырат элем да. Биз баарына ачык айкын билим берүү болушунча салым кошконго аракет кылган бир топ пайда болду. Global Education Foundation деп, бул глобальный ушул билим берүүгө салым кошо турган бир уюм ачылды. Баарыңыздарды ошо кызматташууга чакырам. Бир гана тыйын жактан эмес, ар тараптуу чет өлкөдөн окуп келген биздин агалар, эжелер, инилер, карындаштар болсо кызматташууга чакырам. Ар тараптуу билим берүүгө инвестиция кылалы. Биздин келечегибиз, жаркын келечегибиз билим берүүгө гана байланыштуу да. Сизге күч кубат, билим алууга болгон шыктанууңуз артып, жаштарга ушундай туура багытты көрсөтүп жүрө бериңиздер, сиздерге ийгилик каалайбыз. Атайын убактыңызды бөлүп, бизге майып көрүп бергениңизге чоң ырахмат. Сиздерге дагы.